Бүгүнкү күндө саясий партиялар мыйзамдардын талаптарына жооп берет. 10 адам чогулуп, уставын жазып, каттоодон өтөт. Кыргызстандын партиялары бир идеяга эмес, көбүн эсе бир жол башчыны эле ээрчиген партиялар катары мүнөздөлөт. Маңызында алар төмөндөн баштапкы уячалардан түзүлүшү керек. Бийликке келгенде ал популисттик персоналдык эмес, эксперттер белгилегендей демократиялык реформаларды өткөрүп, жана учур талаптарына жооп бериши зарыл. Учурда коомчулукта КСДП, Кыргызстандын социал-демократиялык партиясынын айланасында сөз көп. Бардыгы былтыр жазында башталган. Потом мы увидели, скажем так, разрыв. Биз Атамбаев менен КСДП фракциясынын депутаттарынын ортосундагы ажырымды көрдүк. Мен буга чейин бир нече жолу айткандай, бүгүнкү күндө КСДП бул бөлүнүп жарылган партизандык саясий кыймыл. Партияда болуп жаткан нерселерге анын лидери жооптуу. Башкача айтканда, Атамбаев. А сейчас мы просто видим то, что Азыр биз саясий топтор биригип, жана алардын жеке кызыкчылыктары алдыңкы планга чыгып атканын көрүүбүз. КСДПда болуп жаткан нерселер улуттук кызыкчылыктардан дагы жеке кызыкчылыктар үстөмдүк кылаарын көрсөттү. КСДП өлкөбүздүн эски партияларынын бири. 1993 жылы түзүлгөн. Сооронбай Жээнбеков бул партияда дээрлик чейрек кылым мүчө. Президенттик кызматына киришкенден кийин ал КСДПга мүчөлүгүн токтотту. 1995 жылы Сооронбай Жээнбеков бир мандаттуу округ боюнча шайлоодо жеңип, Жогорку Кеңештин депутаты болуп шайланды. Анын КСДПдагы иши ушул убакыттан парламенттеги реформа фракциясында башталат. Ошто КСДП рейтинги жок кезде ал санаалаштары жана тарапташтары менен ал жакта партиялык уячаларды ачып, кыска убакта партия аброй топтой алды. Тарапташтары менен бирге партиянын позицияларын бекемдөө менен алектенишет. Айрыкча Ош, Баткен жана Жалал Абад облустарында. Президент Жээнбековду партиянын бүгүнкү абалы тынчсыздандырат. Бул туурасында ал былтыр декабрдагы маалымат жыйынында билдирген. Мына мен катардагы мүчө эмес, ошо КСДП партиясынын башында турган, ысык суугунда башында турган, эң оор мезгилинде башында турган мүчөсүнүн биримин, жетекчилердин биримин. 2007-2009 жылы, 2000 президент шайлоодо 2010 жылы башында мына биз турганбыз. Ошо катардагы КСДП мүчөлөрү менен. Мен мисалы бир кездеки абдан күчтүү чоң партиянын, ийгиликтүү партиянын азыркы акыбалын көрүп, менде ичим күйүп атат, жүрөгүм ооруп атат. Аны көрүп үчүн дегенде ал мага мындай жөн эле сөз айтып койгон партия эмес. Ал партияда биздин жаштыгыбыз, өмүрүбүз өттү десек болот. Менин максатым. Мына мен президент болгондон кийин мен партиядан убактылуу токтоттум мүчөлүгүмдү. Үчүн мен баардыгына бирдей болушум керек. Бардык партияга бирдей шарт түшүм керек. Бардык партияга бирдей конкуренция болуш керек. Ошондон мыктылары чыгат. 2009 жылы Сооронбай Жээнбеков КСДПнын президенттик кызматка талапкеринин штабын жетектейт. Анда Атамбаевке ачык колдоо көрсөткөндөр аз болчу. Бардыгы ал кездеги режимден коркушчу. Андан баары качып, ал турсун өзүнө жана үй бүлөсү, жакындарына коркунуч туулганына карабай жанында калган. Мен Сооронбай Шариповичти абдан туруктуу, бир мүнөздүү инсан катары билем да. Анын күбөсү катары ошол Бакиевдин учурунда Жогорку Кеңешке шайлоо алдында, анда ошол президенттин аппарат жетекчиси маркум Медет Садыркулов Ош областынын аттуу баштуу жетекчилерин чогултуп, ошол Ак Жол партиясына көмөк көрсөтүп, ошол жерлерден ар бир ошол жетекчи туулган айылдарында, районунда жакшыраак добуш алып берүүнү тапшырма катары берип, анан баарыбызга сурап келип, анан Сооронбай эми тиги Каракулжа 100% болот Ак Жол партиясына дегенде, эми биз күткөнбүз, эми аракет кылабыз го деген жооп болот деп. Тилекке каршы Сооронбай Шарипович кескин, жок, мен Ак Жол партиясына иштей албайм, мен башка партиядамын деген жооп тукканда баарыбыз ошо Медет Садыркулов баш болуп таң калыштуу жооп болду да. Жээнбеков
Сооронбай анда партияда бар болчу, бирок эч иште жок болчу, менин эсимде бар. Биз түшүнчүбүз, ал бар экен, алында авторитет иштеп атат деп, ошентип Асылбек экөө партияга көмөк көрсөткөнү, түштүк тарапта ошондой бир абдан чоң салым жасаганы бул факт. Муну эч жок дей албайт. Өзү ошол жака барса Атамбаев только аягында бир баягы свадебный генерал, парадный проездке барчы да. Барып иштеп, элдин арасында, райондорго барып, элди үгүттөп деген андай ишти эч качан жасабачы да. Апрель революциясынан кийин Сооронбай Жээнбеков Ош облусунун губернатору болгон. Өлкөнүн тагдыры үчүн 2010 жылдын 15 апрели маанилүү учур болду. Кулатылган президент Курманбек Бакиев түштүк борборду басып, кайрадан бийликке келүүнү көксөгөн. Өлкө келечеги кооптуу абалда эле. Кыргызстан түндүк түштүккө бөлүнүп, жарандык согуш чыгуу, мамлекеттик бүлүнүү коркунучу турган. 15 апрелде Бакиев Ошко келип, анын тарапташтары обул администрацияны басып алышат. Ал Оштогу драмтеатр алдында митинг өткөрүү аракетин көргөн. Бирок Сооронбай Жээнбеков баштаган активисттер Бакиевди Оштон кууп чыгышкан. 10-жылы Бакиев баягы бийликтен бул жерден качып, биринчи Ошко барганда, эгерде ошол Сооронбай Шарипович болбогондо, Асылбек Шарипович жана Тезекбаев жана ушундай мекенчил жигиттерибиз болбогондо, балким жердешчилик ой менен айрым көпчүлүк колдоп кеткенде Кыргызстандын тагдыры эмне болот эле. Ошондо дагы ошол Бакиевдин бир туугандарына каршы ошол жерде жигиттерди уюштуруп, ал жерде митинг өткөздүрбөй, ушу тикеден турган Сооронбай Шарипович жетекчилиги менен болгон. Кайсыл гана партия болбосун, ал бирдиктүү идеологиянын негизинде иштегенде гана күчтүү саясий системаны түзөт. Кыргызстандык партиялардын кризисинин себеби биригүү идеология негизинде эмес, кайсыл бир адамдын айланасында болгонунда дешет талдоочулар. Социал-демократтардын арасындагы бөлүнүү Алмазбек Атамбаевдин президенттиги тушунда эле башталган. Сагынбек Абдрахманов жана Ринат Самудинов башында турган айрым партиялаштар Атамбаевдин саясатын сындап, ал партияны узурпациялап жана мамлекеттик кызматты жеке кызыкчылыгында пайдаланганын айтып чыгышкан. Коомчулук Акаевдин бийлигин үй бүлөлүк, Бакиев түзгөн бийликти үй бүлөлүк кландык, ал эми Атамбаев түзгөн бийликти жеке кландык деп туура эле атап келе жатат. Үчөө тең мыйзам тарабынан каралбаган көмүскө жолдор менен мамлекеттик бийлик органдарын толугу менен өздөрү түзгөн кландык топко баш идиришип, натыйжада жогорку кеңеш, өкмөт жана сот түзүмү, прокуратура, укук коргоо жана коопсуздук кызматтары өз алдынчалыгын жоготуп, жеке кишинин байлыгын, бийлигин чыңдоого жана анын экономикалык жана саясий кызыкчылыктарын коргоого кызмат кылып калган. Экс-президент Роза Отунбаева кыргызстандыктарды Алмазбек Атамбаевдин айткандарына көңүл бурбоого чакырат. Анын ушинтип коомчулукта өйдө төмөн сүйлөгөнүнүн бир эле максаты бар. Анын айткандары түрмөдө жаткан Албекти, Сапарды, Жантөрөнү абактан актап чыгарып бер деп 2 айлык убакыт берип бийликке талап койгондой сезилди. Анын башка максаты тилеги деле жок. Кыйратса элге күйсө жакшы иштерди жасайт эле го. Кетсе да жөнөтүрбай ар кимди сындап жатат. Кызматтан кеткендин маданиятын үйрөнүп, өйдө төмөн сүйлөбөй тынч отурса болот эле. Атамбаев бул саясаттагы өткөн чак. Эгер президент болуп турганда секретары Шопур сыяктууларды байытпай, элди байытканда, анда Атамбаевди эл өзү кайра кел, ордуңа калтырып кеткениң сен салган жол менен кетпей атат дешмек. 6 жыл арактан баш көтөрө албай, айланасында эмне болуп жатканын билбей жүрүп, соолукканда эле караса, баары башкача болуп атканын түшүнгөнсүп, бүгүн акылдуу сунганын эл кабыл албайт. Мамлекет шайлоо системасын жана партияларга өлкөнүн саясий жашоосуна катышууга баарына бирдей шарт түзүп мүмкүндүк берет. Саясий партиялар демократиялуу, популярдуу жана абройлуу болушу керек. Президент Жээнбеков алдыдагы 2020 өтө турган парламенттик шайлоолор жогорку деңгээлде болушу керек деп белгилейт. Анын пикиринде жаңы парламентке мыктылары кирип, партиялар өздөрү ичинен тазаланышы керек.